Ассалому алейкум, урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу автоунаа сүйүүчүлөр! Биз бүгүн Тескабар каналы Ош шаарындагы Жапалак унаа базарына келдик. Сиздерге бул чыгарылышта автоунаалардын бааларын билип беребиз, андыктан чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Биринчи эле силерге мына турган кара Мерседес автоунаасын көрсөтөм. Мерседес 210-кузовдогу автоунаа, аябай абалы жакшы унаа экен. Мынакей, караңыздар, сырткы абалы өтө жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге ички салонун да көрсөтүп кетейин. Охо, өтө жакшы го ички салону. Караңыздар, аябай сонун цветте экен ички салону. Сиденьялары кожа сиденья, коробка автомат, мультируль. Мынакей, 353 000 километр пробеги бар экен. Автоунаанын ээси менин жанымда, сиздерге маалымат алып берейин. Машина канча деп атасыз, ака? Машинаны 4800 доллар деп атам. 4800 доллар, а баасы? Объему канча? 2,4 объем, автомат. 2,4 объему, автомат коробка. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жылы 2000 экен, жылы 2000 экен. Полный комплектация дейт. Экрандагы телефон аркылуу чалып байланышсаңыздар болот. Мерседеске кызыксаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, ушул телефон аркылуу байланышыңыздар. Соодаңыз берсин, ака. Мынакей, 210-кузовдогу кара чек чейген Мерседес автоунаасы. Кийинки автоунааны силерге көрсөтүп кетейин. Honda CRV автоунаасы, транзит номерде экен. Мынакей, Россия өлкөсүнөн келген, учеттон чыккан, транзит, кара цветтеги аябай жакшы Honda CRV, экинчи автоунаа бул. Honda CRV 2 деп айтат. Мынакей, караңыздар, сырткы абалы аябай жакшы экен. Ички салонундагы жакшы негизи. Мынакей, караңыздар. Кожаный салон, люк. Кара кожаный салондо люк бар экен. Полный комплектация. Пробег канча, ака, билесизби? Пробег 300 000. 300 000 километр пробеги бар. Мынакей, сиздерге маалымат кагазчасын көрсөтүп кетейин. Жылы 2005, объему 2 дейт. Коробка механик, ай, автомат, коробка автомат. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча, ака? 800 000 сом деп атам. Баасы 800 000 сом. Мынакей, келиштирип сомго эле айтты, доллар эмес. 800 000 сом дейт. Мынакей, караңыздар, абалы өтө жакшы унаа экен. Кийинки унаа мынау ак цветтеги Lexus S 350 седан автоунаасы. Мынакей, караңыздар, жакшы экен машинанын абалы, сырткы абалы аябай жакшы, ак цветте. Тескабар каналы. Ички салонуна силерге көрсөтүп кетейин. Ички салону жакшы экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ак, белый кожа дейт, коробка автомат. Машина пробег канча? 187 000 километр пробеги бар экен. Мынакей, азыр силерге ээсинен маалымат алып берем. Машина жылы канча? Жылы 2008, объем 3,5, коробка автомат. Баасы канча? Баасыны 13 000 доллар дейт. Урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү, мынакей, 13 000 долларга Lexus S 350 автоунаасы турат. Мынакей, телефонду айтып коесуңарбы? 0774 54 54 04 04. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушул номер аркылуу байланышасыздар. Машинанын абалы аябай жакшы экен. Ушунун эле жанында турган Honda CRV 3 автоунаасы турат. Мынакей, жакшы абалда экен, караңыздар. Honda CRV автоунаасы өтө жакшы унаа. Көпчүлүк эле макташат, CRVнын үчүнчү кузовдору аябай жакшы дейт. Сырткы абал жакшы экен, урматтуу көрүүчүлөр. Ичин да силерге көрсөтүп кетейин, мынакей. Коробка автомат. Люк бар экен. Ички салону дагы аябай таза экен. Машинанын ээси ушул жерде турат. Силерге дагы маалымат алып берейин. CRV жылы канча? Жылы 2008, а коробка автомат. Объем канча? 2,4. Объему 2,4. Баасы канча? 12,5. Баасы 12 500 доллар деп айтты. Телефонун айтып коесузбу? Ушул 774. 774. 54 04 04. 54 04 04. Урматтуу көрүүчүлөр, мынау Lexus автоунаасы менен мынау CRV унаасы бир адамдык экен. Мынакей. Биздин каналдын көрүүчүлөрү байланышса, арзаныраак кылып бересиңби түшүп? Ооба, түшүп беребиз. Түшүп бересиңер, э? Мынакей. Сиздерге жакшы эле түшүп берет экен. Бүгүнкү күнгө ишемби, 17 апрель болуп калды. Мынакей. Ишемби күнү дагы машина базары аябай жакшы кызыйт экен, караңыздар. Toyota Wish'ке кызыккандар, мынакей сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, Toyota Wish автоунаасы дагы бул базарга келиптир, мынакей. Өтө жакшы экономичный машина бул. Жумшак, жакшы унаа деп айтам. Жылы 2004, объем 1.8, отличный состояние дейт. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Мынакей, ички салонун сиздерге көрсөтүп кетейин. Коробка автомат. Салону негизи жакшы минивен экен бул. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. 6 орундуу автоунаа. Машина баасы канча? Машинанын баасы 470 миң сом деп айтты. Пробег канча бар? Пробег 98 миңми, э? Пробеги аз экен. Урматтуу көрүүчүлөр, 98 миң километр пробег дейт. Мынакей, Вишти караңыздар. Аябай жакшы унаа экен. Жана көрсөткөн телефон аркылуу байланышасыздар. Ошол эле жанында бул жакта Toyota Harrier автоунаасы турат. Toyota Harrier болуп калат, э? Ооба. Мынакей. Ак түстө, белый жемчуг деп айтат. Өтө жакшы унаа, караңыздар. Toyota Harrier автоунаасы. Сырткы абалы дерзкий, өтө жакшы экен. Силерге ички салонун да көрсөтүп кетейин. Мынакей, ички салону жакшы экен. Право руль, коробка автомат. Мынакей. Абал жакшы экен, урматтуу көрүүчүлөр, Harrier'дин. Отличное состояние, жылы 2002, объем 2.4, бензин плюс газ дейт. Ушул экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча? Баасыны 7200 доллар деп айтты. Кейк унаасы Lexus 470 GX автоунаасы. Мынакей, караңыздар. Өтө жакшы унаа. Lexus GX автоунаасыны сүйгөндөр, сиздерге ушул Lexus'ту сунуштайм. Караңыздар. Цвети дагы өзгөчө цвет экен, мынакей. Ички салонду сиздерге көрсөтүп кетейин. Коробка автомат. Кожа салон экен. Караңыздар, люк бар. Бул унаада негизи бардык комплектация болот. Аябай жакшы унаа экен, мынакей. Lexus 470. Сиздерге ээсинен маалымат алып берейин. Ассаламу алейкум. Машинанын жылы канча ака? 2003. Жылы 2003, э? Объем 4.7. Объем 4.7. Газ барбы? Газ бар. Бензин, газ, э? Баасы канча? 15 сурап атабыз. Баасы 15 миң доллар дейт. Телефон айтып коесузбу? 52 менен 74 00 47. 552 74 00 47 телефон аркылуу байланышасыздар. 15 миң доллар, мынакей. Тескобар каналы. Toyota Camry 50. Кузовду издеп жаткандар, сиздерге могул ак жакшынакай Toyota Camry автоунаасын көрсөтөм. Мынакей, караңыздар, өтө жакшы унаа. Азыркы учурда көпчүлүк жаштар ушундай Toyota Camry автоунаасын айдап жүрүшөт. Сырткы абалы өтө жакшы экен. Ички салонун дагы силерге көрсөтүп кетейин. Мынакей, караңыздар, жакшы унаа экен. Мынакей, 89 937 километр пробег дейт, мен адашпадым окшойт. Жакшы эле жазып коюптур. Бул жагында болсо сиздерге маалыматын алып берейин. Жылы 2014, объем 2,5, 9,10 расходу бар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Камри баасы канча, ака? Баасы 12 500 доллар деп айтты. Мынакей, Toyota Windom автоунаасын дагы силерге көрсөтүп кетели. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Toyota Windom өтө жакшы, өтө жумшак автоунаа. Право руль экен. Сиздерге ички салонда көрсөтүп кетели. Мынакей, ички салон дагы жакшы абалда экен, урматтуу көрүүчүлөр. Машина пробег канча экен, ака? 320. 320 000 километр пробеги бар. Мынакей, жылы канча? 98. Жылы 98, объем? 2,5. Объем 2,5. Баасы канча? 290 деп атабыз. Баасыны 290 000 деп турат. Кем болобу? Кеми бар. Кем болот. Телефон айтыңчы. 703. 0703. 52. 52. 37 91. 52 37 91. Ушул телефонго байланышсаңыздар болот, Виндомго кызыккандар. Привозной мотор. Мотор привознойбу? Мотор привозной деп айтты. Мынакей, 290 000 сом, кем болот деп сурап жатат. Негизи суббота күн болсо дагы, бүгүн унаа базарда автоунаа көп. Сиздерге могул жерде кара түстөгү Toyota Previa унаасы бар экен, ушуну дагы көрсөтүп кетейин. Аябай жакшы кара түстөгү унаа экен. Мынакей, жети орундуу минивен Toyota Previa. Сырткы абалы өтө жакшы. Алыска жолго чыкканга бул өтө жакшы унаа. Силерге азыр унаанын ички салонун дагы көрсөтүп кетейин. Жөн эле коюңуз, ака, мындай эле тартабыз. Мынакей, караңыздар, коробка автомат экен, левый руль, кожа сиденья. Өтө жакшы унаа экен. Пробег канча, ака? 183. Пробег 183 000 километр деп айтты. Мынакей, унаанын жылы 2001, 2,4 объем, отличный состояние, 6500 доллар дейт. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Кем болобу, ака, жакшы сүйлөшсө? Көрүп туруп сүйлөшөбүз, кем болот дейт. Мынакей, Toyota Previa'га, левый руль автоунаасына кызыккандар ушул унаага келиңиздер. Ушун жандагы ак түстөгү силерге Toyota Windom автоунаасын дагы көрсөтүп коелу. Жакшы унаа экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, правый руль. Ички салондагы өтө таза, караңыздар. Люк бар экен, сиденьялары черный велюр экен, караңыздар. Коробка автомат. Пробег канча? 232 000 километр пробеги бар дейт. Жылы 2003, объем 3, идеальный состояние. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча? 7500. Баасы 7500 доллар, кеми болот дейт. 7000ге болобу? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а? Мынакей. 7000ге жакшы сүйлөшсө, берет дагы окшойт. Мен договор кылып койдум. Toyota Camry унаасы. Правый руль, оң рулду Toyota Camry унаасы дагы турат, мынакей, караңыздар. Жакшы цветте экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Правый руль, коробка автомат. Ички салону дагы өтө таза унаа экен. Сиздерге маалымат кагазчасынан маалыматын алып берели. Жылы 2005, объем 2,4. Ушул экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Аке, баасы канча? Баасыны 8000 доллар деп айтты. Кем болот аке, э? Кем болот. Мынакей, Camry унаасына кызыккандар ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Урматтуу Тескалар каналынын көрүүчүлөрү, мен бүгүн силерге аралаш автоунааларды көрсөттүм. Өтө жакшы абалдагы автоунааларды силерге бул чыгарылышта аябай жакшы кылып тартып көрсөттүк. Мен ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайм. Кийинки чыгарылыштан жолугушканча, көрүшкөнчө.